Саламатсыздар, жашоого машыгуучулар, кандайсыздар? Жашооңуздар кандай өтүп атат? Жашоого машыгып атасыздарбы? Үй бүлөлүк бакыттын артынан бакубат жашоо, байлык, кененчилик, жеке өнүгүү боюнча биздин түз эфир дагы башталды. Бүгүн дагы буюрса суроо жооп офистебиз. Сурооңуздар болсо берсеңиздер болот. Дагы бир жолу эфир сакталат. Сакталса, сиздердин эфирге чыкканыңыздарды сакталат, эл көрөт, ошого карата суроо жоопко чыгам же чыкпайм деп кабар бериңиз. Салем дейт, алейкум салам. Казакстандык окшойт. Каяктасың дейт. Каяктамын? Мен Гуанчжоудо, Кытайда жашайм. Офистемин, жумушумда. Ассаламу алейкум, алейкум салам. Суроолоруңуздар болсо берсеңиздер болот. Андан сырткары мен айта кетип турганда бир жаңылык бар. Буюрса марттын башында подсознанияга кыска убакта бир нерсе максаттарды же жакшы нерселерди киргизип, анан аябай негативтерди чыгаруу кыска мөөнөттө, мисалы 5 мүнөт сыяктуу нерседе өткөндө үйрөнгөн техникамды буюрса биринчи жолу Москвада кылабыз. Москвада азыр Москвадагы менин жардамчылар, менин коллегаларым азыр даярдап атат, мен аны анонс кылам. Бирок биринчи биз эмеден баштайлы дедик, өзгөчө кырдаалы, аябай кыйын болуп тургандардан. Мисалы, аябай депрессияда же какой-то фобиясы болсо, фобияны билесиздер да, бир нерседен аябай коркуп калса, ал чоң болсо деле коркуп жүрө берет да. Ошолордон баштайлы деп атабыз, ушул техниканы колдонгону. Бул техника аябай иштейт экен, мага да таң калыштуу. Еще буну мындай ишенилбей турган нерсе сыяктуу да, мындай кичине нерсе, оңой эле нерсе кылсаң, ушундай чоң нерсеге влияние болгону мага аябай таң калыштуу болду. Мен буну биринчи аябай көп изилдедим, анткени бул мага керек болчу. Анткени мен коуч катары подсознание аябай өтө маанилүү. Подсознание жөнүндө көп кишилер көп техникалар айтат, дүйнөдө, анан гипнотерапия дагы көп нерселер айтат. Мага именно ушул техника аябай жакты. Подсознание киргизип чыгаруу дагы башка техникалар бар, бирок мага өзгөчө жаккан ушул техника болду. Бунун кандай десем, аябай жөнөкөй, анан аябай таң калыштуу, кыска убакта. Кыска убак дегенде подсознаниядын өзгөрүү аябай кыйын дешет. Канча жылдык узун болсо дагы эме угулбай жата, угулгандар барбы? Айтып коюңуздарчы. Угулбай жатса айтыңыздар. Агай курстарды бир аз доступный кылсаңыздар дедим эле, иштебей бала менен отурган аялдарга дейт. Полуфабрикаты дейт. Караңыздар, мындай нерсени жакшы түшүнүп алсак жакшы болот. Мындай базардын баасы деген нерсе бар, андан кийин чынында эле базардын баасына да мүмкүнчүлүгү жоктор болушу мүмкүн. Бул башка тема. Мисалы, базардын баасы ушунча, анан неге базардын баасын ылдый кылбайсыңар десеңиз, ал болбойт, ал элдер менен. Макул, азыр мисалы эме дейли, жана арзаныраак кылбайсыңар деп. Макул, арзаныраак кылсак, мисалы да, бир курс арзан болсо, анда кереги, ал курстун кереги болбогон кишилер эле биринчи жазылып алат. Сизге очередь жетпейт. Анткени аларда ошончо акча оңой эле, анан баары кошулат. Сизге аябай маанилүү нерсе, керек нерсе, сиз даже ошого готовсуз да, анткени бул сизге керек. Элдин көп акчада бергенге каалайсыз, бирок местаны башка бирөө толтуруп койду. Сиз анда очередке турушуңуз керек да, балким 6 айдан кийин келесиз да. Тигилер кереги жоктор эле жазылып алды, анткени арзан эле. Анан очередь толтуруп алып ичине кирет, аларда акча бар сыяктуу да. Ошого бул нерсени мен экономиканы окуганда билем да. Мисалы, бир бааны бир адам чечпейт да. Мисал айталы, жакшы сиздер түшүнүшүңүздөр үчүн, мисал айталы. Нан бар, нан. Нандын баасыны арзан кылдык дейли. Туурабы? Анан нанга муктаждыгы болбогон, арзан да, аябай арзан болгон үчүн нанга муктаждыгы болбогон кишилер деле бүт нанды оптом алып алат. Анан ал жебейт деле, үйүнө коюп коет да, анткени арзан экен деп. Акчасы бар да. Акчасы нанга чынында муктаж болгондор, ал арзан, мисалы 5 сомго сатып атайлы деле, нанды 3 сомго саттык деле. Акчасы болгон, кереги жок болсо эле нанды оптом алып коет да, үйүнө коюп коет. Анан чынында эле нанга муктаж болгон, даже 15 сом бергенге мүмкүнчүлүгү болгон киши, муктаж киши 15 сом да бере алат, ал уже ала албай калат. Неге ала албай калат? Анткени арзан болгон үчүн тиги кереги болбогон киши деле алып коюп койду да үйүнөчү.
ошондой. Буну мен айтып аткан жокмун, бул менин пикирим эмес, бул экономика деген ошондой да. Экономика деген equilibrium деп коет, спрос менен предложение мындай дал келиш керек да. Ылдыйраак болсо, анда мисалы жогору болсо, кымбатыраак болсо, именно кимге керек болсо ошол кире алат, ошого мүмкүнчүлүк туулат да. Ошо сыяктуу арзан кылга деген кишилерге мынтип айтат элем да, советимче. Чынында эле биз арзан кылып базардан ылдый кыла албайбыз, анткени ал нерсеге туура келбей калат. Во-первых, анда үйрөнгүсү келбегендер деле, каалабагандер эле арзан экен деп кирип көрөйүн деп кирет дагы, андан алар үйрөнбөйт дагы, анткени аларга кереги жок, муктаж эмес. Ушунчалык жакшы нерсе берсең да жебейт. Мисал айталы, сиз аябай суусадыңыз, суусадыңыз, мен сизге суу бердим. Мисалы суу ичтиңиз, бир бутылка ичтиңиз, туурабы? Анан аны сатып алдыңыз. Анан экинчи бутылканы да аябай суусаган үчүн экинчи да ичтиңиз. Анан үчүнчү бутылканы албайсыз уже, кереги жок да, тоюп калдыңыз. Анан мен сага бекер берем десе дагы албайсыз да. А башка жакта дагы бир суусаган киши бар, ал акчасы турат, ал каалап атат. Ошо сыяктуу. Ошого мындай кереги жок кишилер менен аябай муктаж кишилерди ажыраткан бул акчасынан болот да. Эгер мисалы мен деле мисалы определенный $10,000 төлөдүм мисалы Маргулан Калиевичке, анан ушундай нерселер, значит мага керек болгон үчүн төлөп атам. А кээ биркилерге мисалы досторум айтат, ошончо акча берип эмне кыласың дейт да. Аны өзүң эле үйрөнүп аласың мындай деп. Ал жерде көп нерселер бар да, жөнөкөй адам билбеген көп тонкостер бар. Эмне үчүн ошого $10,000 бересиң мисалычы? Ошого айтканым, эгер акчасы жетпегендер бул кымбат деп айтпас. Ал сизге кымбат базар баасы боюнча норма. А сизге жетпесе, жетпегендерге мен ойлоп атам, стипендия тапсак, именно муктаж, бирок жетпей атат. Анан ушул биздин эле арабызда бирөө спонсор боло алат да. Мисалычы биз ошону стипендия деп коебуз. Акчасы ошончо, анан эгер чынында эле карасак муктаждыгы болсо, аябай керектүү болсо, анда биз стипендия издейбиз. Аны мен өзүм да беришим мүмкүн, өзүм акчаман, же бирөө какой-то кайрымдуулук кылышы мүмкүн, же бирөө эме кылышы мүмкүн. Ошондой болушу мүмкүн. А так бул базар, бул кымбат болду деген ал базардын баасы боюнча кымбат болбойт. Так эле базардын баасы боюнча кымбат болгондо анда эч ким келбейт. Мисалчы, эгер кимдир бирөө акча төлөп келип атса, значит ал жерде ал базардын баасы деген сөз. Акыбалы жеткендер алып окуйбуз, баасы норма, даже арзан дейт бирөө айтып атат. Ушундай да, кээ бирге арзан, кээ бирге кымбат. Биз эле баягындай цена койгондо бияктан байып кетели деп эме кылбайбыз. Бул жерде сөзсүз эме болуш керек, кандай десем, керектүү болуш керек да. Мисалы мен ошончо акча таап байып кетип ошону сатам деген бир кызыкчылыгым да жок. Бирок мындай нерсе да бар, сиздерге айтып коеюн. Мен ушуда башка коучтар болсун, эгер сиздер арзан кылып эме кылсаңыз, ал киши уже бул неуспешный техника экен, буну эч ким каалабайт экен деп ал жөнүндө кызыкпай калат, ал жөнүндө өнүкпөй калат, ал жөнүндө сизге маалымат бербей калат, сизди коучинг кылбай калат. Ал деген сөз, ал мындай ичинен эме болуп калат. Мисалы өткөндө мен түз эфирде ушунчалык искренний кылып бүт суроолорго жооп, техникаларга жооп берип аябай сүйүндүм да, эмичи жакшы депчи. Анан бир киши өчүрүп коюңуз, мен туугандарым көрөт деди, түз эфирге чыккан суроо берген бирөөсү. Анан аябай эме болуп, мындай кайгыланып өчүрдүм. Анан дагы бирөөсү болду. Анан уже 2-3 ушундай азыр түз эфирге чыкканда өчүрүңүз дей берсе, мен уже түз эфирге чыккым келбей калат да. Мисалы, жөнөкөй адамдын чувствосу ошол да. А бирок өзүмдү өнүктүрсөм, конечно, мен аларга карабайм. Мен Алла ыраазычылык үчүн кылып атсам, конечно, ал жерде эме кылбайм го, бирок жөнөкөй адамга ошондой эме болот. Эгер сиздер наоборот ошол коучка акча берип, даже берген акчасын да көбүрөөк берип эме кылсаңыздар, ал ойлойт, значит ушунча элдерге керек экен деп ал өзүн өнүктүрөт. Өзүн өнүктүрүп көбүрөөк техникалар үйрөнөт, көбүрөөк нерсе үйрөтөт. Мен аны сиз үйрөнүшүңүз кыйын, анткени ага кызыкпайсыз андай нерсеге. Сиз өзүңүз жашооңузду жашап атасыз мисалы да. Ошого сиз аны кыла албаган үчүн алар уже өнүкпөй калат. Мисалы деле Чубак ажа айткандай, молдо менен Чубак ажа айтты эле, молдо менен артист эл багат дегендей, аларга какой-то гонорар же бир эме болсо, анткени алардын мисалы молдолордо ал акчага сатпайт да эмесинчи, билимини. Ал Алла ыраазы үчүн кылып атат, анан ал кантип жашаш керек, ошо сыяктуу да, аны эл багыш керек деген сыяктуу да. Бул сүт түшүнүктүү болду да, эгер бир нерсеге көбүрөөк сатылса, көбүрөөк акча берилсе, ал нерсе өнүгөт. Акча бербей койсо өнүкпөйт. Любой нерсе ошондой. Мында внимание болсо өнүгүү болот. Внимание жок болсо өнүгүү. Мен да азыр айтып атам, мен карап атам, сиздерге кызык болуп атат. Сиздердин жашооңуздар оңолуп атса, значит бул болот экен деп туруп, еще заодно мен өзүм кызыгам, заодно сиздер кызыксаңыз, бул аябай укмуш өнүгүү болот да. Ошого сиздердин эмеңиз боюнча жана арзан кымбатка жообум ушул.
Курс каяктан деген азыр Чыңгыз мырзанын курсу башталып атат уже. Сиздер ошого кирсеңиздер аябай жакшы болот, ал живой үйрөтөт. Менин курсум бар, ал Телеграмда, ал 0770 521 321-ге кошулуңуздар. Телеграмдагы курс ал сакталган курстар. Сакталган курстар, аны кирип уга бересиздер. Эки курс бар. Бирөөсү жашооңдун пульти ички дүйнө, же жашооңдун пульти ичиң деген сөз. 35 сабак, аябай жакшы эме. Жеке өнүгүү боюнча өтө маанилүү нерселер бар. Экинчиси, мен да өзгөчө аябай өзүмдүн үй бүлөлүк бактымды куруш үчүн канчалаган техника үйрөндүм. Ал дагы бактылуу үй бүлөнүн сырлары деген ошол да курс бар. Ал дагы Телеграмда 18 сабак. Аны улантысы келбей калды, ошодон калып калды. Тагдыр ушундай экен, 18 сабак менен, бирок аябай жакшы. Ошол, суроолорго бир аз кайрыла кетейин. У вас наглость зашкаливает, 100 раз реклам кылдым го дейт. Миллионер курсу дейт. Өзүңүздүкү еще миллионер курсу, анын телефон келип калды. Угулуп атабы? Звук жок дейт. Угулуп атабы? Миллионер курсу дейби? Кечиресиз, миллионер курсу, мен түшүнбөй калдым. Сиз кимди айтканыңызды кечирим сурайм. Мен ойлоп атпайм, сиз ушундай нерсе кызыкпайсыз, анан миллионер курс деп жазып алганыңыз деп туура эмес болуп калды. Окей, угулду. Анда мындай. Биринчиден, мен сиздерге кайрылуум эмеси мындай. Эмнеге ушул нерсеге кызыгам, эмнеге түз эфирге чыгам, эмнеге сиздердин сурооңузга жооп берем дегенде, биринчи очередь бул жерде эме, көп нерсе баягы кызыгып үйрөнгөндөн кийин бир нерсени байкадым. Адамды Кудай жараткандан кийин ошол ийгиликтүү адамдар болсун, бай адамдар болсун, алардын баарынын ичиндеги нерселер сизде да бар экен да, менде да бар экен. Таң калыштуусу да. Таң калыштуу эмес, чынында эле ошондой. Бирок аны биз өсүп атканда ал башка, мен башка дегенде өсөт экенбиз. Эгер ошентип өсүп калсак, анда ал ийгиликтүү болсо, ал болот да, мага болбойт деген бир понятие менен өсөт экенбиз да. Ошого мен буну үйрөнгөндөн кийин азыр баарыңыздар ошол ийгиликтүү адам боло аласыздар. Баарыңыздар ушундай бай боло аласыздар да. Бул аябай кызык нерсе. Просто анын техникасын үйрөнүш керек. Просто аны үйрөнүш керек, мындайча айткандачы. Ал сиз бир тилди сүйлөп атасыз да, туурабы? Бир тилди сүйлөп атасыз. Значит, ал бир тилди үйрөнө аласыз да, кыргызча сүйлөп атасыз, мени түшүнүп атасыз, туурабы? Аны бирок үйрөнгөнсүз. Кантип үйрөнгөнсүз? Ошо ата энеңиз сүйлөй берген күнүгө сиз сүйлөгөнсүз, ошентип үйрөнгөнсүз. Ошол сыяктуу ошол нерселерди үйрөнсө болот экен. Ошол сыяктуу мага эң кызык нерсе, жөнөкөй адам, мага окшогон, сизге окшогон жөнөкөй адамдардын чоң ийгилик жарата алабы, жарата албайбы? Же бай боло алабы, боло албайбы? Же бактылуу боло алабы, боло албайбы? Сөзсүз бактылуу болуш үчүн бир какой-то бир эме генетика менен төрөлүш керекпи? Же бай болуш үчүн бир какой-то генетика менен төрөлүш керекпи деп ошолордун баарына суроо бергенде мага ушундай эме келди. Эгер Кудай баарыбызды бирдей жаратса, туурабы? Американецтерди эмелер бирдей жасаса, значит баарыбызда бирдей эмелер бар. Мээ, кулак, көз, ойлонуу, туурабы? Эми төрөлгөн жериңиз башка болуп калышы мүмкүн. Туурабы? Аны сиз тандай албайсыз да, Кыргызстанда төрөлдүм, менин тагдырым ушунда деп. Тиги Элон Маск деле Южный Африкада төрөлгөн. Южный Африка, ойлосоңуз, Африкада төрөлүп, азыр дүйнөнүн эң бай адам болуп калды, туурабы? Значит, бул доказательство, значит, каякта төрөлбөңүз неважно. Төрөлгөнүңүз макул, ошол жакта төрөлүпсүз, бирок кааласаңыз дүйнөнүн ар жагына барсаңыз болот, туурабы? Кааласаңыз ар нерсени үйрөнсөңүз болот. Кааласаңыз ар нерсе кылсаңыз болот, туурабы? Ушулар сиздин колуңузда да, ал жерде эч ким чектеген жок. Ошого бул нерсе болот экен. Ошого мен буну эмнеге сиздерге айтканымдын себеби, мен буну ишенгенден кийин, буну билгенден кийин өзүмө баштадым. Кудайга шүгүр, мурдага караганда мындай грандиозный өзгөрүүлөр бар да, мындай кыялга келбеген. Эми жөн эле карап коюңуз. Мен айылда төрөлүп өсүп атканда, мага ушул Кытайда жашап, балдарым биякта төрөлүп, алар кытайча сүйлөп калса, үйдө кытайча сүйлөйт да баарычы. Мисалы, балдар бири менен кытай сүйлөйт. Бул даже ойго келген нерсе эмес да. Ойго келген нерсе эмес. Ушундай керемет болду. Буну мындай байкасаңыздар, кереметтерди байкайсыздар. Анан адамда сознание бар го, осознанность деген бар да, баамдап дегенсе, өткөндө айттым го, баам парасат дегенде. Байкап жашаганда ошолорду сезе алат. Бир адам шүгүр кылыш үчүн,
Кудайга шүгүр кылабыз деп атпайбызбы? Эгер подсознательный жашаган адам болсо, жөн эле баягы күнүмдүк жаша, эчтекени ойлонбой жаша, мында эмне болуп атат, токто, суроо бер өзүңө, карап көр, мен жашоом мурда кандай эле, азыр кандай болуп атат, мен эмне кылып атам, ким менен сүйлөшүп атам, эмнеге ал мага жаман нерсе айтты, эмнеге мен эмне кылышым керек, ошолорду мынтип ойлонгондо ал сознание ачылат да, мындай баам парасат, баамдуулук ачылганда ошондо сезе баштайт. Сезими чыга баштайт. Ошондо шүгүрчүлүк сезим чыгат. Эгер андай жок болсо, күнүмдүк эле тамак жеп чыктың, кешке келдиң, күнүгө эле ушундай жашоом ушинтип өтө береби десе, ал подсознательный жашап атат. Өткөндө бирөө суроо берди мага. Акылыңдан чыгып эсиңе кел деген суроо берди. Акыл деген эмне? Эс деген эмне? Акыл деген сознание. 5% иштейт, баягы келечекте максаттар ошо акыл. Эс деген эс тутум, эс дейт. Ал подсознание. Ошо мурдатан бери эсиңизге эмне кирсе, подсознаниеңизге эмне кирсе, ошол подсознание киргениңизде эле кайра жашай бересиз. Көбүнчө подсознаниеда көбүнчө негативдер болот. Ошон үчүн адамдардын көбүнчөсү баягы нааразы жашайт. Нааразы жашаган үчүн анткени ал подсознаниеда бүт негативдер болгондо и установка бар да, установка деген негативный установка болсо ал кайра кайталана берет. Кайра кайталана берет. Анан өткөндө дагы айткандай, мисалы жөнөкөй адам же баягындай неуспешный адамдар көбүнчө баягы каалабаган нерсесин ойлоно берет экен. Мындай корккон нерсесин дайыма ойлоп жүрөт экен. Ошон үчүн ошол келет экен. А успешный кишилер, бай кишилер, баягы бир ийгиликтүү кишилер, бул любой жактан, финансовый, семейный, баягы социальный же баягы илимий адам болсун, мындай бир аз жөнөкөй адамдардын жогун, алар постоянно каалаган нерсесин ойлоп жүрөт экен. Мындай байкасаңыздар, ийгиликтүү кишилер көбүнчө сүйлөгөнүн караңыздар, кыла турган нерсесин сүйлөйт. Баягы корккон нерсесин, качкан нерсесин, жаман нерселерди сүйлөбөйт. Именно каалаган нерсесин сүйлөйт, максатын сүйлөйт, келечегин сүйлөйт. Корккон кишилер же неуспешный кишилер, алар баягындай каалабаган нерсесин көп сүйлөйт. Мисалы, этият бол, мындай болуп калышы мүмкүн дейт. Банкрот болуп калба дейт. Россия болсоң этият кол, депортация кылып бербесин дейт. Ушуларды сүйлөйт. Ийгиликтүү кишилер Россияга барып, аз оякта ал жака барып, жакшы жумуш кирип, мындай көп акча таап, үй салам, дагы эмне ошолор сүйлөйт да, мисалычы. Же ошондой положительный сүйлөйт. Эгер сиз өзүңүздөр караңыздар, сиз жаман, жакшы эмес, бул жерде эч кандай бирөөнү жамандап жакшы болбойт. Эч нерсе жакшы же жаман эмес, баары нейтральный, просто өзүңүздөр үчүн да. Эгер сиздер карасаңыздар, только отрицательный нерселер ойлонсоңуздар, корксоңуздар, ошолор жазып аласыздар. Мисалы, кедей болгондон коркосуздар, кедей болгондон корком, мисалы. Дагы эмне, иштен айда бербесин мени, акчам жок калбасын, дагы эмне бар, депортация кылып бербесин, ошолордун баарын жазасыздар. Анткени коркуп атасыздар, адам көбүнчө ошо, жөнөкөй адам ошолор билет да, ошо постоянно ошону билет. Ошолор жазып алгандан кийин болду, ошонун наркы жагына мындай ортодон сызасыздар да, ошонун карама каршысына анын тескерисин жазасыздар. Мисалы, депортация болуп кетпейин Россиядан дегенде, алар эмне дейт, тескериси эмне болот? Ушул жерде аябай отурук ташып жакшы иштерди кылам деп. Депортация болуп кетемиз, кетем деген, туурабы? Мен биякта өнүгөм деген. Өнүгүп, акчам да көбөйөт, ушул жердеги адамдарга да жардамым тиет. Жок дегенде акчалай жардам тийбесе дагы, манера менен, жакшы сөздөрүм менен тиет. Алар жакшы карайт, адамдарга жылмаям, мисалы, ошондой нерсе менен, туурабы? Ошону тескерисин кылсаңыз, булар сиздин уже максатыңыз болуп калат. Ошого сиздер эмнени көп сүйлөсөңүздөр, ошол жашооңузга келет. Бул деген сөз өткөндө дайым айтам, мен кулумдун, мен пендемдин күмөнүндөмүн деп Кудай айткан, күмөн кылтасыздар да, мындай депортация болуп кетпейин деген сөз, Кудай мени депортация кылдырталбай, кое албайт, күчү жетпейт, чтобы ошо милициялар кармаган депортация кылдырып бергенге, мени сактап калганга күчү жетпейт деген сөз болот да. Анан Кудай айтат, сен ошентип ойлоп атасың дейт, сен депортация менен сен дем алып атканыңды мен кылып атпайм дейт да Кудай. Анан ошо поведениясы менен, ою менен, мысль установкасы менен ошентип айткан үчүн, анда Кудай айтат, анда сен ошентип ойлосоң, мен ошентсем, ошондой болсун дейт, ал киши депортация болуп кетет, мисалы да. Ошол мен айтып турам, биякта көп суроолор болуп кетти. IQ боюнча айтыңызчы дейт, ачык жабык, аябай көп, бирөөсү эмне дейт, жекөнүү китептер бар, кайрылгыла дейт. Ушундай суроолор болуп атат. Мен андан көрө бир кишини кошоюн, ошо реальный суроо келсин. Борке деген бир жигит. Окей. Кошулсаңыздар болот суроо жоопко. Анан сакталат, дагы бир жолу айтайын. Эфир сакталат, сизди эл көрөт, туугандарыңыз көрөт. Ошого жараша кааласаңыз кириңиз, кааласаңыз кирбеңиз. Мен сизди чыгара албайм, сизди чыгара албаган үчүн өзүңүз чыгышка туура келет. Дагы бир жолу айтам, эфир сакталат. Анткени мен мындай
ушунча баягы жакшы нерсе сүйлөнгөндөн кийин бирөөгө пайдасы тийбей билбейм, бирок ошентип ойлойм дагы, анан тийсе анан өчүрүп салсам алардын эмеси болуп калат да. Алардын эмеси болуп калат. Кичирээк тур. Саламатсызбы? Бакирова дейт, мен да кошулам дейт. Assalomu alaykum. Wa alaykum salam. Бирөөнүкү кайталанып атат да. Эже сиз өчүрүп турасызбы? Сиздин телефондон кайталанып атат. Мен өчүрүп турайынбы? Же зуугуну ылдый кылсаңыз. Болуп калды. Бирөөнүкүнөн Тынч кайталанып. болдубу? Men sözümü uğulatamam. Сиздики да угултат, кайталанып атат. Мен 1-2 суроо берип чыгып кетсем болобу, агай? Макул, бериңиз. Эми балдарым бар да, 4 балам бар. Анан ошолорго туура тарбия берип атамбы деп эле постоянно кыжыгат болуйрум да. Анан кийин канткенде туура тарбия берем деп китептерди да окуйм, анан өткөн сабагыңызда дагы ачыктардык эмоция деп айтып калдыңыз эле, ошондо жакшы түшүнбөй калдым эле, ушуга бир кандай дейт. Балды. Мен үнүм кайталанып атат да, мен өзүм сүйлөй албайм. Макул, звук түшүрүп коеюн. Балдарымды балдар ким болсо, биринчи очередь балдарыма тарбия берем дегенде биринчи баскычы эчтекени ойлогон кереги жок, өзүңүз ойлоңуз. Сиз кандай жүрөсүз? Болду, ошол өтө маанилүү. Балдарды тарбиялоо деген нерсе жок. Сиз өзүңүз кандай болсоңуз, балаңыз да ошондой эле болот. Анткени сиз балаңызды урушасыз. Аны каяктан үйрөндү? Сизден үйрөндү. Тарбияны үйрөтүп койдуңуз. Жоксуз. Жөн эле жүрөсүз. Ошол биринчи очередь өзүңүздү өнүктүрсөңүз, балаңыздын тарбиясы жакшы деген сөз. Экинчиси, балаңызга сүйүүнү каршылыксыз бересиз. Ал кандайча? Ал деген сөз, балаңыз 5 алып келгенде молодец деп мактап, подарка берип, 2 алып келсе урушуп атат. Балаңыз сүйүүңүздү сатып алып атат. 5 менен сатып алып атат. 2 алып келсе сатып алат. Ал 2 деген азыраак акча да, сиз ага сатпайт. Алмаштырбайт. Адам баласы деле Кудайды неге сүйөт? Анткени Кудай аны каршылыксыз сүйөт. Таргават этпейт. Ошо сыяктуу биринчи өзүңүз, экинчиси балаңызга каршылыксыз сүй бересиз, внимание бересиз. Балаңыздын подписчиги болосуз. Фанаты болосуз. Анан эң жакшы зритель болот. Баланын эң жакшы тарбиясы өнүгүүсү, ичиндеги жөндөмдөрдүн чыгуусу, мээсин өрчүүсү, ал внимание менен болот. Внимание гүлгө суу куйгандай. Гүлгө суу куйбасаңыз, гүл солуп калат. Ошон үчүн техника кичинекей бир мисал айтып берейин. Сиз менен сүйлөшүп атасыз, балаңыз келсе мындай тартып атат, туурабы? Анан айтты, жөнтүрчү дейсиз дагы, анткени Максат Муктаров бар да. Эми бул кичинекей балаңыз жакшы түшүнбөйт экен, чоңураак балаңыз келсе. Ошондо Максат Муктаров балаңыз менен сүйлөшкөндө жаман көрбөйт эмес. Элдер ойлойт да бирөө менен. Анын этикасы бар. Мисалы, кечиресиз Максат Муктаров, азыр балама жооп берип коеюнчу деп чыгагандан балаңыз менен биз күтүп отурабыз. Биз да этичный адамбыз. Bizde de bala var. Biz jaman деген балаңызга жаман деген ошо сыяктуу балаңызга дагы внимание бергенди эме же үйрөтүңүз балаңызга. Мен бирөө менен сүйлөшүп атканда келгенде колумду карма десең мен түшүнөм дейт. Анан колуңузду кармайт, анан ошондо сиз түшүнөсүз, ал кечирган жок эмес, андаган кечиресиз деп туруп анан балаңызга жооп берет. Бирок эчтеке кыла албасаңыз дагы, бир нерсени эстеп калыңыз. Сүйүү бергенди үйрөнүңүз. Баланы өнүктүргөн сүйүү. Анын математикасы, английский эмес. Сүйүү болгон бала өзүнүн жолун таап өзү үйрөнүп алат. Сүйүү жок бала, Жакшы билим алса билимдеринен көбүрөөк кызыгат болорум да. Сиздерге жаңырып атабы, жаңырбайбы? Жок.
Ellerge жаңырбаптыр эже, мага да жаңырбаптыр. Түшүнүксүз болуп калат да. Башка сурооңуз барбы? Башка суроолорду унутуп калдым. Негизи көп эле суроо эстеп аткам. Мейли эфирден чыга берейин. Рахмат. Макул, чоң рахмат сизге. Саламатсызбы? Кандайсыз? Assalomu alaykum. Maqsad Mirza. İşinizga iyilik. Rahmat. Жолугуп калдык дагы, Жақсы бұйырса. Платный тренингдерден эми бесплатный тренингдерге жолугуп. Эми кандай десек, bu yerде көп кишилериңизди көрүп аткан экен. Буюрса, мен да кичине салым кошом деген ой бар. Буюрса, кандай десем, мындай бул жаш ото Максат агай өзү деле билет, бир сырлар бар да, жаш оточу. Ошону кичине түшүндүрүп берсек. Агай кандай дейсиз? Болот, сиз өзүңүздүн сырларыңызды айтып бериңиз анда. Мен билбеген сырлар бар сизде. Да. Мисалы, кандай сырлар бар? Адамдын, мисалы, көп эле адамдар билет, бирөөгө жамандык кылса, же бир нерсе бурду алса, кайра бир нерсени жоготот. Ушундай нерсе бар да. Же көбүнчө муну билет, мен ушуну таап алдым эле, кайра бирдемем жоготтум эле деген. Туурабы? Да. Эгерде дагы бир нерсени ушул эртегилерге мен айта турган нерсем, эгерде адам өзү өнүккүсү келсе, жашоодо бактылуу жашагысы келсе, анда не иш керек? Адамдарга жакшылык кылыш керек. Кандай дейсиз? Туура дейм. Да. Мен ошол Максат Муктаров агайдан да башка бирөөлөрдөн сабак алдым. Анан ошол сабактардан мен түшүндүм да, бул жашоонун сырлары бар экенин, ааламдын сырлары бар экен деп, ошол нерселерди түшүнгөндөн кийин менин жашоом өзгөрүлдү. Бул Максат агай да билет, не дегенден мурун дагы бир сабакта чогуу болгонбуз. Мен өзүм жашоомду качан ушуларды түшүнгөндөн кийин гана жашоомду өзгөрттүм. Мен азыр Кыргызстанда азыр Максат агай деле мурун баштан өткөн болчу. Көп жерге барсам эле мен азыр танып калышканда ар кимге келип учураша беришет да. Анан ошол бул неге дегенде менин мурунку каалоом сизде не батек деди? Алтын батек. Алтын батек. Да. Биз жана омуртка кыйшайгандарга товар сатабыз, ошону боюнча сурап атканыбыз керек. Ошондо мынакей, мен нени байкадым? Эгерде адамдарга жакшылык кыла берсеңиз, да, жакшылык кала берсеңиз, жакшылык кыла берсеңиз, бул жакшылык кайра эле кайтып келе берет экен. Мен өзүм мурун ар кайсы жерде жумуштарда иштечим, жашоого найразы болчум, кыйналчым, кейичим. Анан керек болсо өзүмдүн самооценкамда жаман болчу. Мен мынтип айтчумун да, мен ушу мен башым жакшы иштебейт депчи, не дегенде мен ударник болуп чоңойгом. Мектептен ударник болуп окудум. Анан мен ошондо ушинтип айтчумун да, кээде экилерди алчубыз. Көрсө адамдын колунан баары келет экен, талант иште болот экен. Ошол жерде көп адамдар бар. Көп адамдар бар ошол жерден. Өздөрүнүн баалашпайт, таланттары бар экенин, ийгилик жараталарына, бул самооценканын жоктугунан. Мен качан ушу самооценкамды көтөрүлгөндөн кийин менде ийгиликтер жарала баштады. Кандай десем, өзүмдү баалай баштагандан кийин. Кантип көтөрдүңүз самооценка? Мына элге айталы. Элге айтайын. Биринчиден бул билим болду. Мен өзүм мен Кытайлардан окуп, Кытайлар менен чогуу иштеп жүргөндө, Кытайлар медцентринде жаңы массажист болуп барганда, мен ошол Кытайлар отурган кабинетке кире алчу эмесмин. Ошону бир уруңуздар. Тартынчын да, мен катуу айтып коебу, кагып коебу депчи. Анан менде эмне болду? Бурулкан Мурака деген эже бар, ораторский. Бир күнү ошого негедир баргым келди. Ага чейин өзүмөн бир жаш улуу кишилер болсо эле, ошолорго мен сүйлөй алчу эмесмин. Неге билбейм, мен көрсөм, мен кийин түшүндүм, мен кичинекейимде менде травма болгон экен да, жана чоң балдарды, чоң кишилерге сүйлөбөт, ата-энебиздин тарбиясы, мектептин тарбиясы, жана баа коюп, сенин колуңан келбейт деп берип,
ошолордун баардыгы мага травма болгон экен, ошон үчүн мен өзүмдүн унуларга сүйлөй алчу эмесмин. Анан мен ошол Аратырскке барганда мен Буркан Нуракыйчы мени ушундай самосакем көтөрүп койду да. Көтөргөндө баягы кабинетине, Кытайлар кабинетине кире албаган Толбай эмне болду? Кирдиңиз. Да. Эй, силер мынтип айттым да, аларды силер кимсиңер дедим да, силер кимсиңер депчи. Вы кто такие, да? Да. Эй, Толбай жалгыздан мен кыйынмын да, ушундай көтөрүп коюптур да. Мынтип наоборот аларга мен мынтип айтчым да, силер бир байкуштуңар дечим да. Силер ушу мен билген билимди билбейсиңер дечим да. Не кылдым? Бирок Самосакка көтөрүлгөндөн кийин Кытайга ошол кечиресиз мындай токтотуп коеюн да. Ал кытайлар сизди унижать эткен жок өзү. Кытайлар жок, эчтеке деген жок. Өзүм эле. Сиңизде эле болуп атат. Ошол. Өзүм эле да ал. Катуу деле айтчу эмес мага жакшы эле мамиле кылышты. Өзүм мен кытайларды билем да, мындай сынык сыпа болушат, күлүп постоянно эме алат. Бирок мен өзүм эле массажга үйрөнүп жүргөндө кире алчу эмесмин. Кийин мен ушундай мындай айтканда зарядтан бер дечи. Келгенде мен аларды тоготпой деле калдым. Мен дедим. Мен кыйынмын, менин колуман келет. Дегенден кийин көрдүңбү? Аларга да таасир бере баштады да. Мен көтөрүлгөндө алар мени директор кылышты. Көтөрүштү, массажды директор кылышты. Анан бир сәтте мен өзүм директор болуп, анан ошол эмени визуализация кылып, ошону жана креслосун, монда кресло, кожаный кресло, азыр өзүм отурам ошондо. Ошондо отурганда мен да ушундай креслого отурсам экен дечим. Кийин ошол кытайский компаниянын генерал директору болуп, кытайлар кайра наоборот мени кол астында иштеп калды. Бул не? Мен сырларды түшүнүп калдым. Эгерде адам Кудайдан сурай берсе, каалоосун Кудай таалам кандай себептер менен не кылат экенин билбейм, айтор мени жанагы кире албай аткан кытайлар наоборот мени кол астында иштеп калды. Неге дегенде Кудай таалам сенин Кудай таалам мен ошону сурап туруп алдым. Мен компаниянын директору болуп келдим, мен компания башкарым деп сурай бердим Кудайдан. Анан ошо үстү-үстү турган директорлор Кытайлар урушуп кетти дагы. Эң башкы Кытайыбыз жалгыз калып калды, ада депрессияга кирип кетти. Анан баягы калоо жок болуп кетти. Анан мынтип айтты да, документтерин бүт сага өткөрүп берем, директор болуп иштей бер. Анан бир кабинет бер, мен ошол жерде жашап турайын деп. Анан жашап турганда эмне кылдым мен? Аны өзүн кайра иштетип баштадым. Кел иште. Мону кара, пациенттер келип атат. Муну карап кой деп. Ошондо көрдүңүздөрбү? Кандай болду? Эгерде адам баардык нерсе Кудайдан экенин билгенде, сурай баштаганда, мага эмне болду? Менин самооценкам да көтөрүлдү, Кудайга болгон ишеничим аябай көтөрүлдү дагы. Мени каалоо тилегендерим баары аткарыла баштады. Ошол сиз айтканыңыз боюнча бир аз чечмелери элдерге да бир аз эме болсун. Анткени кээ бир сөздөр, мисалы Кудайга ишенүү, Кудайга таштоо деген бул сөз айтып атат, бирок түшүнүк болбойт да. Түшүнүк деген аны чечмелеш керек, ичине кириш керек. Детально, чтобы адамга түшүнүк болсун. Не болду? Ал сиз окуяңызды айтып бердиңиз, мен коуч катары мен чечмелейин бир аз туруп. Эмне болду сизге? Чечмелеп бериңиз эми. Эми мындай, жөнөкөй мисалы азыр сиздин баягы мен кыйынмын, мындаймын деген жөнөкөй киши андай кылгысы келбейт. Анда текебер болуу деп ошону түшүнөт. Эми сиз аны башкача түшүндүңүз, мындай кылдыңыз, ичиңиз менен жеңип атасыз, мен кыйынмын деп өзүңүздү тренировка кылып атасыз. Бирок аны түшүндүргөндө мен коуч катары, сен билесиң, мындай кыласың деп, кээ бир коучтар ошону үйрөтөт го, мисалычы. Мисалы, мага окшогон адамдар андайды каалабайт. Мен кыйынмын, мынтип деп өзүмдү самооценкам көтөрүм келбейт. Анда наоборот эгоист болуп кетем, өзүнчө менсинген, текебер деген билдирет да, адамдар жаман нерсеге кирбейт. Бирок кандай кылса болот? Азыр ошону түшүндүрөт. Сиздики мисалы башка бир оратор эмеден үйрөнүп чыгып ушуга келипсиз да, туурабы? Какой-то бир опыт менен келипсиз. Дагы бир башка жолун айтайын. Башка жол мындай. Азыр сизге бир эмемди айтып коеюн. Жана текеберчилик деп атат го. Мени текеберчилик кылбаш үчүн мен не кылып аттым мен? Кайыр суруп аттым. Мен азыр жумуштагыларымда кээде барып туруп текеберчилик сындырыш үчүн сумга алып барып кайыр суратыптыр. Жумушчулардын баарын алып барып турупчу. Текеберчилик сынганда адам кайыр сурагандан кийин башкача болуп калат. Бүгүн мен эмне кылдым? Туалетти тазалап жуудум аябай. Сындырыш үчүн өзүмдү. Айта бериңиз эми. Ар түрдүү
Siz misal mага okşoyan biri barıp kayırcılık kıla albaydı misal. Misal teke bir arkimdik artır. Siz özünüz oylopsuz, siz neme kılatırma teknikası kopsuz bulayva jakşı. Anan bir jol menen bar uşu jol menen kete деген нерсе жок. Ар ким ар түрдүү ситуацияда, ар түрдүү өлкөдө, ар түрдүү жашта, ар түрдүү иште, ар түрдүү зодиагы бар го баягы. Мисалы мен козерог болсом бирөөсү эмес, скорпион бирөөсү бирдемке мындай. Аябай түрдүү да, ошого мындай десек болот да. Мисалы бир нерсе, мисалы сизге иштеген нерсе мен кыла албасам, анда мен отура беришим керекпи деген болот да. Анан өзүңүздүкүн табасыз да. Siz oylapsız tekeverdik de oşan sizge logika keltир kıldınız. Hayırçılık kıldınız, size emeğiniz düştü. Bu hikayelerde de aytılat könç. Ayağa jaşı nersin, teknika. Başka biri başka nersini kılsın. Misalda. Menin dağı bir oyun var, o şu boyunca mınday nersede. Men siz hem oşol joldan ötüpsüz tura, oşol joldu sezdiniz, bildiniz. Anan men bunu izildedim dağı anan ankeni apırda misal kebir kişiler sizin kılganı kıla albaydı da kıyın. Misal men жакшымын деп алар ким деп мынтип аны кыла албайм, анткени ага теке берди деп болчу мен жакшы адаммын деп туруп мен кыла албайм, аны кылбай отура берем мисалда. Ошондой кишилер да бар мисалда. Более нейтральный нерселерди алсак эгер кимдедир ушундай болсо мындай айтып берейин да. Самолюбие бар го, самооценка, самолюбие. Самолюбие дегенде жаш бала болгондо ата энеси сен аябай жакшы баласың дебесе, al men жаман бала экенмин, жана бир сен жамансың десе, ал мен жаман экенмин деп алып алган. Анткени 6 жашка чейин балага не айтсаң, ал критика деп, бул өнүксүн, жаш бала эме болсун деп чоң кишиде кабыл албайт да, ал аны түзөлө алат. Мен ошондой экенмин деп. Азыр мисалы спортсмен болсо, давай, не күчүң жок, давай, сен ондай кыла албайсың, сен жаман, мындай чуркашың керек, мындай кыл, ага аябай критика алсаң, ал бул критика мени өнүктүрүшүн деп түшүнөт да, чоң киши да, сознаниясы бар да. Анан ал аны жаман, мен ошондой экенмин деп кылбайт, ал наоборот al anken çoğun kişi. Yaş ballarda андай нерсе жок. Yaş balaga 12 yaşında saznanya keletken. Saznanya bilesizdir abi. Saznanya ak karanı bilүү деген. Akıl. Mo mындай деп. Ага чейин 12 yaşına чейин yaş bala kimdin saznаниясын колдонот билесизби? Yaş bala ата энесинин saznаниясын колдонот. Аренда калат да. Bunu kılayınbы, bunu kılayınbı, kiyeyinби, 12 yaşka чейин ошону жашайт. Анан 12 жаш бүткөндөн кийин Кудайга сознание бергенде, уже бул ак, бул кара деп уже көзү көрө баштайт да, мындай жашоосун эме болгондо, ата энеси аны билбейт да, ал үйрөнгөн эмес, психолог эмес, эме эмес, ал бая жаш баладай кылып дальше кете берет да, анын сознаниясы өспөй калат. Өспөй калганда сизге окшоп бая чоңойгондон кийин не болот? Коркот дегене, мындай болот, анткени сознанияны колдонбой күчтөнбөй калат. Ошондо бала 12 жашка келгенде, подростковый возрастка келгенде, эми бул бала менен кантип сүйлөшүш керек? Al bala menen уже çoğun kişi de süzülüş gerek. Anken saznanyası var. Hazır men sizge birden ayta albayım. Sizge mıntip, mınday kılsanız bolbayt, mını kıl, tigini kıl dep ayta albayım. Anken sizin saznanyanız var, men özüm bilem, men senden de jakşı bilem. Anken siz al jerde ekspertsiz, to'g'rimi? Çoğun kişilerge jaş baladay, özünün balasınday süylöbeyt. Aga bu gavartede karasanız monda emespi dep. Mıntip bu gavartede beme kılıp çoğun kişi saznanyası alda oylonot, oyu menen neme kılıp çeçim çıkar oşon süylöşet da. Oşonda emim ne dep atam ben? Biz de oşol jerde kalıp kaldık, to'g'rimi? 12 yaşta saznanya keldik, birok ata enemiz mugallimde sen bilbeysin, mundu degen üçün уже баш сознанияңыз колдонгуңуз келип атат, анткени Кудай берди да, бир нерсени билсең колдон ал, жаш бала боло албайт да, обратно кете албайт да. Азыр бул жерде сен мисалы депутаттардын арасындагы мен эмне жаш бала кылып атасың дейт, мисалы туура. Чоң эле кишилер. Анткени да башка пайдей андай сүйлөбөш керек эле. Значит, биз чоңоюп атканда эмоциональный майып болуп калганбыз да, бир азчы мындай. Чүнү баягы мисалы сиз айтпайсызбы, ал кол буту со, бирок эмоция азмайт да. Эмоциясы чоң басабыз да. Я көзүбүз көрбөйт, мисалы эмоцияны көзү көрбөйт, ушул сыяктуу да. Ошо эмоцияны бала тарбиялоодо же уже чоңойдук, биз кантип өзгөртөбүз дегенде бизде ал нерселер бар. Сиз айтканыңыз техника менен өзүңүз бир эмеңизге келипсиз, аябай ийгиликтүү эмеге чыгыпсыз. Мурдагы айттыңыз да, сиздин жашооңуз боюнча баягы стройкада иштеп аттым эле, анан мындай таштап чоңойдум дедиңиз, айтып берген эмеңиз бар. Бул аябай жакшы нерсе. Эми ошону чечмелегенде мындай нерсе айтайын деп атам. Жана сиз айттыңыз, өзүңдү чоңойтушуң керек. Мындай нерсе бар экен да, бул нейтральный, эч кимге тиеш жок. Биринчиден ойлош керек. Ал кытайлар сизди баскан жок. Сиз ошентип ойлоп атасыз. Кытайлар күнөөлүү эмес. Эми өзүңүз чыгарыш үчүн аларды басканы кереги жок. Өзүңүздү көтөрсөңүз бүттү. Өзүңүздү көтөрүш үчүн эмне кылыш керек? Сиз айтасыз, мен кыла алам тигинде, алда какой-то бир техника. Но дагы жакшыраак техника, менин ойлогон жагы жакшыраак экен. Просто адам өзүнү түшүнүп сүйө баштайт. Кантип сүйө баштайт? Өзүнү кантип сүйөт? Мисалы сиз сүйгөн кишиңиз болот да, туурабы? Мисалы айтайлы, үйлөнөрдөн мурда бир кызды сүйүп калдыңыз. Эмне кылат элеңиз? Жашанып чыгасыз, туурабы?
Барып мороженое алып бересиздер, же гүл алып бересиздер. Ошо сүйгөн кишиңизге ошондой кылып турат. Апаңыз сүйөт, эмне кыласыз? Ошо кимди сүйсөңүз, эмне кылсаңыз, ошо өзүңүз сүйсөңүз, өзүңүзгө ошолор кылат. Кандай кыласыз? Мисалы, конокко эмне берсеңиз, өзүңүзгө бериңиз. Бул ошо практика. Бул эч ким менен тиешеси да жок. Көчө менен бирөөнү жамандаган жок, мен жакшым керек. Жөн эле. Кийимиңизди, мисалы, конокко кайсы кийим бересиз? Мындай жыртык-мыртык кийим бербейсиз, туурабы? Эски кийим бербейсиз, арзан кийим бербейсиз, туурабы? Эми конокко жакшы сыйлуу конок деп бересиз, туурабы? Ошого кийимиңизге өзүңүзгө эме кыласыз, туурабы? Кийимиңизди ошо конокко берген кийимди өзүңүзгө бересиз. Анан тамагыңызды өзүңүз жейсиз. Ошондой болуп баштаганда, менин биринчи техника ошону үйрөнүп кылып атканда, кухняда турам, как будто жашоомдо главный актер сездим. Главный актер болду го, Брэд Питт, Том Круз сыяктуу, анын камера монтуп тартат, анын жашы жегендери, мындай сүйлөгөндөр өзүнчө эле баягындай эме да, баягы главный актердин эмеси башкача болсо, адам өзү ошондой болуп калат экен да, главный актер болду. Болду, анан эч кимге да тийишем жок, эч кимди деле жамандаган жокмун. Анан ичимде баягы сезимдер өзгөрдү. Анткени мындай нерсе бар да. Адам өзүнө канча оценка берсе, 10 балдан канча берсе, башка бирөө андан көп да бере албайт, ылдый да бере албайт. Невозможно. Ал сиз өзүңүзгө врач деп бергениңизден кийин уже эч ким, сиз врач эмес, сизден каяктан врач чыгат деп айта албайт да, потому что сиз кабыл кылдыңыз. Да. Мен өзүмдү сүйсөм, башка бирөө сүйбөй кое албайт. Алар да сүйөт меничи. Мен жаман көрсөм, башка бирөө да сүйө албайт. Анткени мен өзүмдү жаман көрөм. Ошо сыяктуу. Самолюбияны өзгөрттүк, самооценка көтөрүлдү. Анын дагы кантип көтөрүш керек, дагы бир техника айтып берейин. Эми биз эмоцияларды баштап биз таанышыбыз керек да, каякта проблема кетти, каяктан чечиш керек. Подсознанияда. Туурабы? Подсознанияда. Ошол жака кирип, ошолорду өзгөртүш керек. Аны биринчи акыл менен өзгөртөбүз да. Түшүнүшүбүз керек. Бунучу. Мен ушу техникаларды түшүнгөндөн кийин анан дегенден кийин анан какой-то бир движение башталат да. Ошол движение башталгандан кийин бирөө алып көп кетпейт. Токтоптон кийин өлүп калат, токтоп калат. Дагы эле баш. Анткени подсознание 40 миллион бит менен иштейт секундасына. Ушунчалык күчтүү да подсознание. А сознание ал 4 бит менен иштейт. 40 бит менен иштейт экен. Аябай кичинекей да, 40 бит менен. Бул ана памяти кыска сознанияңы, подсознание аябай узун. Эми караңыз, подсознанияга киргизиш керек. Подсознание киргизгенде эмне болот билесизби? Сиз байкабай эле ошолор кыла бересиз. Азыр кебирде кылып, кебирде кылбасаңыз, ал сознанияда эле турат. Тренингде сиздин сознанияңызга берет. Подсознанияңызды бере албайт. Ошон китеп окусаңыз, тренингге баргандан кийин, определенный убакыттан кийин дагы эле баягы койчуманын таягы болуп, жашооңуз баягындай болуп калат. Туурабы? Неге дегенде, сознанияңыз түшүндү 5%. А сиз аны подсознанияңыз киргизип алсаңыз, ал 95%. Ал эмне деген сөз? Ал сиз өзүңүз байкабайсыз. Өзү иштей берет. Өзү иштей. Программа установка. Турсаң да иштей берет, ооба. Мисалы биз үйүңүзгө конок болуп барсак, короче, келиңиз төргөтүңүз дейсиз, туурабы? Сиз аны айтканыңызды да билбейсиз. Туурабы? Мен азыр салыштырсам, кыргыздар мындай деп айтсам, анан чын эле дейт, туурабы? Аны монтип түшүнгөндө айтасыз. А так подсознательно кылып кете бересиз, туурабы? Ошо сыяктуу. Ошого подсознание бул подсознание жаман жакшы эмес. Подсознание просто маанилүү подсознание. Анткени подсознание болбосо биз күнүгө басканды үйрөнөбүз. Сиз азыр басканды 1-2 жашыңызда үйрөнгөнсүз да, туурабы, мынтип баланс кылып үйрөнгөнсүз. Болду уже. Подсознанияга кирген дагы өмүр бою баса бересиз. Анткени подсознание бар. Эгер подсознание чыгып кеткенде, эртең менен туруп дагы басканды үйрөнүп элек. Монтип жыгылып дагы туруп мондай кылыпчы. Анан чай ичкенди үйрөнөбүз, дагы төргөт дегенди үйрөнөбүз. Аябай кыйын болуп кетет. Ошон үчүн мээде бир нерсе кайталай берсе, жашоодо кайталана берсе, значит, бул көбүрөөк кайталанат экен. Сознанияның кереги жок. Подсознание өткөрүп коеюн деп өткөрүп коет. Эми подсознанияны ачып, ичини оңдогон техниканы аябай кааладым эле. Ушунча кааласам анан бир ошо чыгып калды. Брюс Липтон деген бар, аны таптым. Андан кийин анын досу Роб Уильямс бар экен, сайке деген техниканы үйрөндүм өткөндө. Анан 1 ай болуп калды, 1 айдан өтүп калды. Ошону колдондум, аябай мындай жөнөкөй нерсе, анан кереметтүү экен да, таң калыштым. Ошентип азыр биз эми ачып атабыз буюрса, ошо подсознанияны негатив чыгарып туруп, аны жаап коебуз подсознание. Болду, ал жок уже. Ал 1 айдан кийин да келбейт, 10 айдан кийин да келбейт, уже келбейт, подсознание жок уже, бүттү. А беркиндейлерде временный. Бир кылат, ошол убакта болот, унутуп калат, анан кийин да эстеген дагы жини келет. Эстеген дайыма болот. Анан подсознание мындай иштейт. Анда убак жок, ал постоянно ошондой. Анткени сиздин 20 жыл мурдагы бирөө сизди капа кылды, анан 2 ай мурда сизди капа кылды, экөө бирдей, туурабы? 20 жыл мурдагы эскирээк, ал азыр унутуп кеттим, болбойт да. Аны аябай эстеп ошол жака барыңыз,
ой ушунчалык жиниңиз келет. Бир эже мага кайрылды. Мен ушундай психологко барсам, мени 5 жашыма алып барып ошол жерде проблемам болгонду эстетти дейт. Азыр дагы эле ошону эстеп жашоом кыйналып атат дейт. Кантип жоготом дейт. Уже жаңы качып болгончу. Ошого сайке деген техника бул кандай десем, ага барган кереги жок. Анткени психологко барсаңыз ал мынтип сурайт да. Кичинекенде эмне болду дейт. Анан баарыбыз ошол жактан чечкенге аракет кылат. Баягы биз үйрөткөн техникада менин билгеним кереги жок. Сиз аны психологко айтканыңыз кереги жок. Жөн эле ал жерде фысылып деп койду. Ал сизди мындай кыл дейт, эсте мындай кылбам бүт дейт. Бүткөндөн кийин сиздин окуяңыз эмне болгонун мен билбейм, кабарым жок. Ал өзүңүз эле ошол жакта эстеп ошо жиниңиз келип эме кандай техниканы колдонсоңузда жиниңизди чыгарып саласыз подсознаниядан, анан жаап коесуз эмени подсознание болду. Ошо сыяктуу. Эмен дагы бир эмен бар да. Мисалы мөрдө сурап атпайбы, ушуну кандай кылыш керек, кандай эме депчи. Мен жайында Казакстандан окудум, гипнотерапевт бир агайдан да 3 саатка $800 төлөдүм. 3 саат, 3 күн окутту да. Ана ошол жерге ушу бир сырды айтып коеюн, элерге кийин пайдасы тиет. Не дегенде көпчүлүк кыргызча болот да. Кыргыздар. $800 Ошол агай мени эртемен таң атпай 6-да тургузат, эме менен зум менен сабак өтөт 1 сааттан. Анан ошондо мени эмне кылып окутту ал? Мемечи. Ал болгонуча эмне кылды? Толбой, сен кыйызың деп эле 3 күн ушуну кылып меме киргизип тастады. Болгон мен ошо сабакты алдым да. Ал жаткызып алып транска киргизет, гипнотерапевт кылып алып туруп, Садыр Жапаровтан сен кыйызың деп ушундай бир өзүнүн методу бар да, кылды да. Мен азыр кандай неме болсо делечи, мен ошону эзиме эле түшө берет. Бул жазылып калды уже программа. Көрдүңүзбү? Анан Кудайдан тияктан берип 3 күн жалаң 3 саат ошону окудум. Азыр мындай айткандачы, ал мени устанокко эле кылып койду. Анан ошондой бир методдору бар болчу, медитация кылган эмелери. Баягы канча гипнотерапевтта бир 2 мүнөт, 3 мүнөттө адамды уктатып коет да, ошондой методдору бар. Жана прямо эле телефонду ушинтип эле сүйлөшүп отуруп эле чалкаң этип уктап калчык. Анан кийин эмне кылдым аны? Жактыртып видео коюп алып мынтипчи. Анан баягы уктап калгандарын кийин карап, анан ошол эмени үйрөндүм бул методду өзүм дагычы. Анан өзүм кээде берди чогуу иштегендерге кээде сабак өтүп коем ошонучу. Анан мынтип айтат да, уктап калдык. Эмне болгон? Жыргап калдык дейт. Мээбизди көрдүк, негативдер тазалап. Эми ушул жерде көп эле адамдар бар. Булар мээсин тазалаш керек, позитив. Анан жакында да бир ушу тапта деле окуп атам. Мен күнүгө эле окуй берем да, сабактар барам. Бир нерсени айтып коеюн. Ошол жакында бир тапшырмаларды берди да, бир адамдарды эме кыл дейт да, жаныбарларга окшот дейт да. Анан мен мынтип карап турупчу, биринде окшотура алам. Алар ар ким мага окшоштурду, башкаларды окшоштурду. Көрсөм мен ошол устанок болуп калыптыр да, адам жаныбарга окшош эмес. Мага баардыгы жакшынакай көрүнүп турду да. Мен кантип жакшынакай адамды мен бирөөгө окшоштурам, бир жаныбаргачы. Анан дагы бир метод кылды. Негативдерди жазгыла, позитив жазгыла. Негативдерден бир дагы сөз жазалбай койдум. Бул мындай айтканда программа. Мен мынтип айттым да, жашоодо бүт эле сон болосо эмнени жаман деп жазам. Керкилер барактарын 2-3 барак толтуруп койгондор болду да. Ушул жерде окуп аткандарга айтам, ушул өзүңүздөр менен иштесеңиздер. Могу мен эле таптаза кармап эле, позитив эле кылса, иш өзүнөн өзү эле жүрүп эле, анан жашоо өзгөрүлөт. Бүт булардын ойлору сиз айткандай эле түпкүрдөн берки, керек болсо жаш кезинен берки эле бир негатив ойлор, коркуу, страхтардан эле адам ийгилик жарата албайт деп ойлойм да. Кандай дейсиз агай? Тура негатив, бирок эмнеге топтолуп калат билесизби? Адам эмоциональный жогору болгондо ошол моментти жаттап калат. Мен ошентип иштейт да. Сиз азыр мисалы эмоциональный жогору болгондо аябай жиниңиз келип атканда ошол сакталып калат дагы, ошону унутпайсыз. Же аябай кубансаңыз, ошол сакталып калат да, унутпайсыз. Ошого бир нерсе китеп окуганда, бир эме болгондо эмоцияны көтөрүш керек. Неге сакталып калган? Беркилер сакталбайт. Неге сакталбайт? Анткени беркилер сакталбайт да. Мен ошентип. Мисалы бир туугандарыңыз бар, туурабы? Барбы? Да. Бар. Баарыбыз бир үйлөдө төрөлгөнбүз да. Ситуациялар бирдей болгон. Мисалы да,
Байке эсиңизде бар, мында болгон дейт да. Мен аны эстей албайм да. Мен ага айтсам, ал эстей албайт. Неге дегенде ошол убакта ага аябай эмоционалдуу жогору болгон үчүн, сүйүнгөн үчүн, бирдемке болгон үчүн ал эстеп калды. Мага андай болгон үчүн мен эсимде жок анын. Ошон үчүн эмоция жогору болгондо сакталат. Бирөө китеп окуйм, же бирдемке үйрөнөм деп атпайбы, ошол моментте эмоция жогору болуш керек, сүйүнүшүңүз керек. Анан дагы бир техника айтайын, ошо сиздин эмеңиз боюнча. Сиз азыр ошондо көп колдонуп атасыз да, мисалычы. Баягы Брюс Литтин медовый месяц эффект деген бар да. Медовый месяц эффект деген балай эффект деген. Мисалы, сознание 5% иштейт, подсознание 95%. Туурабы? Анан, кстати, 95% подсознаниялык нерселердин 75% элдик экен. Бирөө сизге киргизген. Сиздин менен связь жок. Сиздин 25% подсознание өзүңүз каалаган максаттарыңыздын эмеси какой-то бир эмеси бар экен да. Калган баары элдики. Короче, бирөө мындай десе, ошолорго эмне кылып жүрөбүз, ошолор үчүн жашап жүрөбүз. Ошолордун айтканын доказать этиш үчүн жүрөбүз. Ошолор ушундай эмес экен да. Эми медовый месяц эффект деген сөз, эгер бир адам ошол сүйүү пайда болсо, ошол жердечи, жанагы 5% подсознание 90% иштей баштайт. Подсознание эмес, сознание. Ал не деген сөз? Азыр көбүнчө подсознательно жашайбыз да, туурабы? Мисалы, жигит айталы, жөн эле жүргөндө жашоо кыйын, андай мындай, анан кийимдери жаман, анан бир кызды сүйүп калат. Кече эле жамалчу, бүгүн чачтарын тарап, бир кийим алсам, кийимдери кийип, башкача болуп калды. Уже бала башкача да, уже. Баланын көзүнө май басып калды деп коюнда, бу чөтө эме болуп калды, Болбосо бир күн мурда шалапай болчу, там бирдемке болчу, жашоонда неме тик не болуп калды. Неге дегенде сүйүү пайда болгондо сознание ачат да, ал ошол жерде жашайт. Ал мурдагыларды эстебейт, ал ошо сүйүүсү менен ошол убактагы фантазия менен ошол жерде жашаган үчүн сознание 90%ке көтөрүлөт. 90% сознательно жашай баштайт. Эми ошол сүйүү болгондо ошондой бул бир эле бир кызды сүйүп калуу эмес. Эми сиз азыр мону сүйүп калдыңыз. Жашоого машыгууну сүйүп калдыңыз, туурабы? Өзгөрсө болот экен, мындай экен, сырларды үйрөндүңүз, туурабы? Сиздин сознанияңыз көтөрүлөт. Сиз мурдагы деле эмне болду, күнүгө ишти кылбайсыз да, азыр сиз аябай сүйүп калганда сознательный жашап атасыз. Ошол нерсе дагы сознательный көп жашаганда уже подсознание эмес, сознание күчтүү болгон үчүн сознание ичинде эмне бар? Максат бар, кыял бар, каалоолор бар. Подсознаниеде эмне бар? Максат, кыялдар жок, алар жөн мурдагы нерсени кайталай берет. Мындайчы. Бирок ошо максатыңызда киргизип койсоңуз алда кетет. Бирок бизде жөнөкөй адамда, мындай жашоого машыкпаган адамда көбүнчө негатив бар подсознаниеда. Анткени негативтер эстеп калат деп атпаймынбы? Позитивтер да эстелет, бирок позитивтер азыраак болот да. Ошо мисалы келинчегиңиз биринчи көргөн күндү эстейсиз, туурабы? Биринчи мектепке барган күндү эстейсиз, туурабы? Анан биринчи көп акча тапканды эстейсиз, туурабы? Ушундай мындай положительныйлерди эстейсиз, а көбүнчө негатив. Сизди урушат, мындай урат, тебет же бирдемке ошолор турат да ошол жерде, өчпөйт да. Ошол сыяктуу. Ошого азыр подсознанияны, кандай десем, подсознанияга бир нерсе киргизип же негатив чыгарган бул өтө маанилүү нерсе болгон үчүн менин общий коучум да. Ошондо эме подсознание жөнүндө уже иштеп баштадык да. Сиздики туура ошо, сиздики жөнөкөй тил менен айтасыз да, өзүңүздүн жашооңузда болгон нерсе менен айтасыз да, ошол сыяктуу. Да. Мисалы ошол эме болгондо адам өнүгө баштаганда негативдер жоголот деп атпаймынбы? Мага кызык нерсеси, былтыр айылга бардым, анан ошол мурун Россияга барып бир иштегенбиз да, чогуу да. Анан ошол жактагы окуяларды эле айтып берип атат да магачы, дигинтпетип белек. Мен такыр унутуп калыптырмын ошол жакты. Негативдер айтат, өзү постоянно негативде жүргөн нерсе, негативди айтат да. Ошондо менде эмне ой кетти? Дедим да. Мен булардын баарын такыр унуткан турбаймынбы? Көрсө, жашоо жыргалды элечи, мен баягы негатив жоголгондо адамда баардык нерселер жыргал боло берет экен да. Анан деги эле эстегенде, анан кичине ойлондум да, мындай капа түшүп туруп, анан мынтип айттым да. Мен экинчи сен менен сүйлөшпөйм дедим мен. Неге дегенде, анын ою ошол да. Өткөндө чакта эле айтып эле, кейип эле, найразы болуп эле, акча таппай аткандарыбызды бирдемелерди эле айтып атканда, бул эмне болду мага? Мага ошондо сабак болду, мен аны такыр чийип койдурмун. Дагы бир нерсеси, могу эртегилерге айта турган нерсем, негатив көп деп атпайбы? Ошолор негативди азайтканга аракет кылыңыздар. Куруңуздарды, мисалы ошол агайдан көп сабак алыңыздар. Мисалы көп адамдар ушул нерсени эле түшүнбөй атат да. Бул жашоосун өзү гана өзгөртө аларын. Анан өзүмө дагы бир нерсе айтайын, Баардык нерсе
Кудайдан экенин жакшылап түшүнүш керек. Мисалы бирөөлөрчү, мен нени байкадым, эгерде Эйнштейнден бирөө суроо берген экен да, сиз Кудай бар экен ишенесизби десе ал айтканда, мен Кудайды бар экен эмес, мен аны көргөм депчи. Ошондой эле. Мисалы ал эмне алган? Түшүнүп калганда баардык нерсе Кудайдан экен. Анан ошо кызык нерсеси, мисалы мен элдер келет, массажга келет, элдер лечение кылат, дарыланат. Мен такыр айтпайм мен дарылайм деп. Таяк дарылайм. Мен ошону кабыл алдым, ошон үчүн элдер менден эмнеге айып кетип атат? Таяк дарылап аткан мен билем. Жакында менде бир Кудай тааламда бир сыноо болду. Бир киши институт бирөөнү көтөрүп келишти. Массаж алгандан кийин үйүнө кетип атып чалып да, көзү көрбөй калды мунун деп. Анан мынтип айттым, Кудай таалам сыноосу. Эмне жонуна массаж жасап койсо, эмне үчүн? Кудай таалам сен өзүң алып келдиңби? Эми өзүң дарылайсың, биз эчтеке билбейбиз. Кудай таалам дарылайт. Эртең өзүң кайра алып келип калыптыр, мунун көзү кайра көрүп, көңүлү көтөрүлүп калыптыр деп. Неге? Аны Кудай таалам мен көзүм көрбөй өткөндө менден эмес, көрсөткөндө менден эмес. 10 күн лечение кылып, аял жакшы дегенде мындай деп дагы келе баштап кетишти да. Көрдүңүзбү? Адамдар эмне кылат эле ошол убакта кейит эле мен бирөөнүн көзүн көрсөтпөй койдум. Анан каяктан да ал өзүн алат болчу, мен такыр өзүм алган. Келип калды. Кудайдан дедим да, Кудай өзүң дарыла. Сенден. Да. Siz hazır mende bir teknika var, oşunu praktika kılat ekенсиз да. Men oşo teknikаны айтам. Kuday бар, men бар. Адам баласы да Kuday бар, men бар деген teknika. Бул эмне деген сөз? Men бар деген өзүмдүн каалаган нерселерге баарына өзүм жоопкерчиликтимин. Мисал айталы, мен келип калдым бул дүйнөгө, карасам мага не керек, жашаганга бир үй керек. Значит үй алышым керек. Мага бир келинчек керек деп атам. Ал келинчек мага керек да жакшы жашоо үчүн, туурабы? Мен ага керек, мен ал мындай эмес. Жок, мага керек алчы. Ошон үчүн ал керек, анан бала чакам керек. Мисалы, бул менин жашоом жакшы болушу керек да. Мен бар дегенде жоопкерчилик алышым керек ошого. Балам мени чачып салды. Мен мында эме кылып берди, жыйнабайсың мындай. Андан кийин ойлодум, мен атасымын, бала болуп атса, мен башка ишим эмне? Булар чачат, жаш балада, мен аны түзөп коюшум керек, мен жыйнап коюшум керек, мен эме кылышым керек, мен ал не чачты, андай кылдым, деп наба аркага келбей. Анан ошондо бул мен бар деген жоопкерчилик. Мен жашоом жаман болуп атам, эмне кылсам жакшы болот? Же мен кенчегимге мага тамак жасап бергенин каалап атамбы? Мен эмне кылсам, что кенчегим мага тамак жасап берет. Gül alıp versem, şakek alıp versem, al suyungönden sırası tamak ısap verir. Misal da. Anın ben tekinisini kılışım gerek de. Anan sen nege tamak ısavaysın, sen cevap kötüyün, uje sen adam özünü yaşıyorsun jaman oldu. Oşo men bar degen. Anan Kuday bar degende açık eme kılsak, menden sırtkağı büyük nerse Kuday'dın kontrolünde. Men Kuday'a taşladım, Kuday'a işenem degen. Büttü. Даже men kelinçegimde men bolbogon üçün alda Kuday'dın kontrolünde. Значит, Kuday кандай кылса ал мага уже эң жакшысында бирөө ушунчалык зыян берсе да Кудай мисалы регулировка кылат да канчалык зыян берсе да ошо регулировка кылганчалык өтөт. Анткени ага керектүү же жетиштүү же күчү жеткен же бир каалаган нерсесин болот. Бирөө ушунчалык жакшылык сени чоңойтем десе да Кудай уруксат бергенчалык болот. Мисалы сиз айткандай мен доктормун, мен мындай кылам, давай сен моундай кылса дагы ал адамга ушунча керек болсо Кудай ошончодон өткөрөт. Баягында фаныл деп коет го эми. Воронкадан өткөрүп ошончо эле берет. Sen milyon nerse. Men az kança nerse bilem de tura. Jet til bilem. Uşunça dünyanın kıdırgan kança nerse aytsam dagı oşo körüşçülerge har kimge ne gerek bolsa oşol жерден filtrden ötüp har kim özünkün alат. Tamam tipçe. Siz özünkün alат, tigi özünkün. Бирок men баарын берип атам да, типа. Баарын берсем да болбойт. Ал Кудайдын контролунда болот да. Ошо сиз айткан практика кылган Кудай бар дегенди сиз аябай жакшы практика кылат экенсиз. Көрчү аягын мен билбейм. Действительно билбейм. Кудай өзүн кыласын дегенде ал Кудайга таштаган болду. Ana как будто siz kılganda bolor jönök adamga. Бирок siz de bilesiz, men de bilem, je Kuday da bilet, аны Kuday kılacak, туурабы? Kudayda arkamızga Kudayda arkamızga algan kişi aябай күчтүү болот. Анткени баарыны Kuday кылат. Мен да ал техниканы кандай колдонам? Бирок siz каалап атасыз, туурабы? Кудайым ушуну айыктырганды мен каалап атам дегенси сиздин каалооңузду кааладыңыз, каалоо сизден болуш керек. Каалоо сизден болбосо сиздин жашооңузга келбейт. Анткени аят менен тастыкталган. Каала берейин деп атат да. Же мындай деп атат. Сиз айтпайсызбы? Азыркы айтканыңызда жакшы нерсе болду баягы. Элдер билбей атат, мындай деп атпайсызбы? Ал жерде да Кудайдын закону бар да. Кудай айтат, адам өзү өзгөрмөйүнчө мен өзгөртпөйм дейт. Өзгөрмөйүнчө өзгөрөм. Ал эмне деген сөз өзгөрөм? Ал решение берди, мен эми өзгөрөм, бир китепти карап көрөйүн деп башталды го мисалчы. Бир кадам баштады, монтипчи.
баштаганда ана ошо өзүнү өзгөртүп атат деп туруп анан Кудай остальные 90-95%-ны Кудай мынтип астыга салып салат. Ошого биринчи анткени мындай нерсе бар да, сиз айткан боюнча, эгер мисал айталы, дин жакка караганда, эгер Кудай адам каалабай берип койсо, ошол нерсесинен ал кырсык алып калса же күнөө таап калса, анда ал Кудайга мынтип айтат да, мен каалабай эле сен бердиң, ошо күнөө болуп калды. Ошон үчүн Кудайдын сөзү бар, сен кааламайынча мен кылбайм. А эгер кааладыңыз, китепке жаздыңыз, максаттарды жаздыңыз, анан ошол каалаган үчүн Кудай берди. Жакшы, жаман, нейтральный, неважно. Бергенден кийин анан эмнеге болду, менин жашоом жаман болду дегенде Кудай бул дүйнөгө алып келип да кагазында чыгарат. Мына кимдин колу дейт да, туурабы? Менин колум. Сен ошондо неге жаздың десе, кааладым эле дедиң. Болду, сен каалаган бердим. Жаман болдубу? Жаман болсо, значит сеники. Не күнөө болсо, значит сеники. Даже сооп болсо да сеники да. Анткени жакшы нерсени да берип койсо Кудай, өзүңдүн ыктыярың жок, жакшы нерсе кылдың, сооп ала албайсың, анткени ал жерде сенин эмең жок. Сила воля жок, ал жерде эмең жок. Ошон үчүн Кудай адамга күтөт да, программа берген. Сен каала берейин дейт. Ошон үчүн биринчи очередь акчам жок, тигинде жок, сиздин ситуацияңыз туурабы? Биринчи башталган, өнүгүүнү баштап, байыйганы баштаганда эчтеке жок. Биринчи эмне башталды? Каалоо башталды, туурабы? Каалоо башталды. Каалоо, мындай каалоо болду, оюңузга келди, каалоо башталды. Болду, андан кийин атаңыздан акча алган жоксуз, бир инвестор келген жок, туурабы? Же бир жерден алтын таап алган жоксуз, туурабы? Не болду? Каалоо башталды, тиги болду, бул болду, ушинтип баягы менен кетти. Бүт адамдар закондорду колдонот, сырларды колдонот, бирок неосознанный. Билбей колдонот. Эми айырмасы эмне? Билип колдонгон менен билбей колдонгон менен. Билбей колдонгондор жеткен жерге чейин жетет дагы, ал сырды, ал техниканы тескерисин колдоно баштайт. Ошол. Ошон үчүн айтып атпаймынбы? Да. Ушу аламдын сырлары дейбизби? Ушу сырларды адамдар билсе эле жашоосу өзгөрүлөт. Өздөрү түшүнүп калат, өзүн анализ кыла баштайт. Ошол сизде ойгонуп тур ал нерсе, мисалы бай техниканы туура эмес дегенде, техника иште закон да бул, закон болгон үчүн, мисалы айтам, пример, билбей, неосознанный колдогон киши, техниканы колдогон киши кандай болот? Мисалы миллион, туура, $1 миллион дейт. Же миллион сом дейт, мисалы. Эси дарды ошол. Короче, миллион, значит, аябай каалап атат, туура. Ал миллионго жетет, максатына жетти. Андан кийин техниканы билбеген үчүн, андан кийин оюм эмне болот билесизби? Миллионду жоготуп ийбейин, ушу миллионду жоготуп ийбейин, ушу миллионду жоготуп ийбейин. Не деп атат ал? Миллионду жоготуп ийбейин деп атат. Негативге кирди. Негативге, ал Кудай негатив эмен түшүнөт. Аны мынтип түшүнсө болот да. Миллионду жоготуп ийбейин деген сөз, Кудай менин миллионумду кармап тура албайт. Ишенич жок. Ишен жок. Сени нолдон жараттым, о миллионду дагы мен бердим деп атат да. Берген нерсени кармап тура албайсың. Жок, кармап тура албайсың десе, анда сен ойлогондой болсун дейт, ал жоготуп. А билген киши эмне болот? Техниканы билген киши $1 миллион деди, $1 миллионго жетти да. Жеткенден кийин ал билет, эгер буну жоготпойм десем, жоголуп кетет. Анткени оюмда постоянно ошол жүрөт. Эмне кылам? $10 миллион дейт. $10 миллион десе, аяка кетет да. А эгер жоголуп кетпесин, жоголупса, ал жоголуп кетет. Мындайча оюңузда эмне болсо, аны келген себеби биз Кудайга таштабаган үчүн, Кудайга ишенбеген үчүн, Кудайдын кудуретине шек кылган үчүн. Кудай мени мындай кыла албайт. Же сиздин мисалы бирөө айтат да, сомнение кылып атат го жашоондочу, мен кандай болсун, акчам жок, мындай мен кыргызмын, айылданмын, же мындай өскөн ударникмин деп атпайсызбы мисалы, туурабы? Ал деген сөз ударниктерди успешный кыла албайт Кудай деп атабыз да. Сомнение Кудайдын кудуретине эме деп атат. Анда Кудай айтат, сен ударник эмес, двоечник бул, хойт окубай кой, мен сени известный кыла алам дейт да. Сен мени каалап мага таштасаң. Жок, андай кыла албайсың дегенде, 2-3 жолу айтат, анда сен каалагандай болсун. Анан сиз менен бир закрывать этет эле, Кудайдын айткан сөзү боюнча, аят эмелер булар жашоодо чечимине түшүнүш керек да, что ал жашоодо түшүнсүн. Кудай 3 нерсе айтат экен да. Буну биз коучинг кылып атканда молдо байкелерден үйрөндүк да. Мен баягы коучинг кылдым, молдолорго кылдым деп баягы теологияны окуган, Арабстанда окуп келгендер эми баягы жашоого машыгуу боюнча биз башкача техника менен колдонсак, ал жерде бир молдо байке айтты, Максат мырза дейт, ушунун не деди, кутсий хадиси бар деди да. Не десем, ал мынтип айтты. Кудай мынтип айтат дейт. Сиз Толбай мырза билеңиз? Толбай мырза алтын батек деп коелу. Мисал айтат да. Кудай айтат экен да, пендесинечи Толбай мырза айтат да. Сенин каалаган бар, менин каалаган бар, бирок менин каалаган болот дейт экен да. Кудайдын каалаганы болот деген сөз,
чоң тагдыр. Сиз ошол каяктын болосуз, нарынданбы? Мен Токтогулдан болом. Токтогулдансыз, ошол эркек болуп төрөлдүңүз, кыргызсыз, ошо чоң тагдыр. Биз аны өзгөртө албайбыз. Кудайдын айтканы болду. Экинчиси, сенин калагың бар, менин калагым бар дейт, бирок сенин калаганыңды өзүм кылам десең, өзүңө таштап коем. Анан адам кыйналып бизнес план аны кылат, мындай болуш керек, тигиндей болуш керек, коучинг кылыш керек, тияктан кылыш керек, бул мындай болуш керек деп баягы адамдын ойлогон нерсени өзүнчө кылат да, өзү кылганга аракет кылат. Кудайда таштабайт. Ошондо өзүнө таштап койгонсоз, өзү эчтекеге чыга албайт. Анткени адам кыла албайт андай нерселерди, совпаденияларды кыла албайт, күндү чыгара албайт, ошол убакта экономиканы түшүрө албайт. Андай нерсе жок, күчү жок да. Анан үчүнчүсү ушул техника, ушуну үйрөнүш керек да. Кудай айтат, сенин калагың бар, менин калагым бар дейт. Эгер сенин калагыңды мага таштасаң дейт, каалаганыңдан дагы жакшысын берем. Ушул жерге дагы бир эме айтып коеюн. Эгерде ушул чын жүрөктөн Кудайга ишенип, жанагынтип тапшыра берсеңчи, бүт ишиңди Кудай таалам кылып аткандай эле жыргап эле жүрө бересиң өзүңчү. Акча келе берет. Мындай, спокойно, ушундай уктасаң да тынчуктайсың да. Не дегенде? Мисалы, мен ушуну түшүндүм да. Бир жумуштар чыгып калса, текат тапшырып коем. Кудай таалам өзүң биякта бүтүр. Мен алсызмын, сен алдыңда деп туруп жанагы спокойно жүрө берем. Дагы бир нерсе ушул жердегилерге бактылуулук боюнча дагы бир кичине кеңешим айтып кетейин. Көп адамдар акча тапканда же бирдеме болгондо бактылуу болом деп ойлошот. Мисалы мен өзүмдүн бактылуу болгон жерлеримди айтып берейин. Менин 6 жаштагы кызым бар. Быйыл барды да, жайында ораторскийге тапшырып койгом. Бир да окуганда эмес, деген тамга тааныбайт, бирок ораторскийге бир курска берип койгом да. Баягы өзүнүн тартынчаактыгын жоготушсун деп, жана чоң балдар менен окуйт да. Анан аерден чыгалы ошонун жанында бир бассейн бар, бир кафе бар. Анан аерде 1 саат окуйт, аны алып барам, өзүң алып бар дейт. Анан алып баргандан келип алып дагы 4 саат бассейнге түшөт. Анан калаганын алып берет да. Мен ошону 4-5 саат ошол кызды күтүп отуруп, мен өзүмчө бактылуу боло берчүмүн. Көп адамдар кейит болчу, бас деп аны. Ушул жумушум калды, же эмем калды, убактым калды деп. 5 саат бассейнден чыкпаса 5 саат күтүп отуруп берчүмүн да, ошондон ырахат алчумун. Ушул кичинекей нерселерден бактылуу болсоңуздар, анан жашооңуздар өзгөрүлөт. Ошону айтып коеюн да. Болбогон нерсе, тамак жеп атасызбы, суу ичип атасызбы, ырахаттанып эле бактылуу боло бериңиздер. Бактылуулук деген ошол экенин мен аябай түшүндүм. Жана бирөөнү күтүп отурганда эле бактылуу болуп жыргай берсеңер болот. Эми бирөө айтышы мүмкүн да, кантип бактылуу болом дейт да, мында кантип эле мен күтүп отурган бактылуу, ал ичинден бактылуу болбойт да. Балким бир техника мындай болушу мүмкүн да. Мен сиздин айтканыңыз боюнча бир ойлонуп көрүңүз, туурабы туура эмеспи айтат, сиздин эмеңиз боюнча. Меники өзүмө техника алгам да. Осознанность деген барбы, осознанность, мындай байкап туруу. Сиз айтасыз, Кудайга таштап атасыз, значит, Кудайдын эмне келсе жакшы деп билип атасыз, туурабы? Баягы 4 саат күткөн жакшы эмес да, бир бизнесменге, бир эмеге убактым кетип атат. Ал жерде ишимди өзүм кылам деген кишиге убактыны эме кылыш керек да, управлять этиш керек, мындай кылыш керек деп өзү ойлойт да. Ал кишиге кыйын болуп калат да, анда өзүм кылам деп атат да, жанагы. А сиз эмне кылдыңыз? Короче, Кудайга таштадыңыз. Анан спокойно, бир эженин суроосу бар эле. Мен балам тияк кетсе перерывдан чалбай атат, Америка кетип окуса ал кандай болот деп да. Мен эжеге айттым да. Эже, сиз крышевать эткен билесиз да, 90-жылдары бирөөлөр крышевать этиш керек го, баягы бизнести эмениче чоңураак болсо крышасы, берки кичинекей бандиттерге айтып койсо алар унчукпайт да мындай. Крышевать эткен бирөөнү табыңыз дедим да. Сиздер точно баягы крышевать эткен бирөөнү таапсыз да, Кудай таштапсыз да, болду уже. Кудай эми эң чоң крышевать эткен киши да. Ошо болду, сиз эң чоңун таапсыз да, болду, спокойно сиз, ошо сыяктуу. Жакшы, буюрса эми баарыбыз жашоого машык атабыз. Бул мындай да, ар бир адамдын жашоосу, тажрыйбасы уникальный. Мисалы мен канчалык коуч болсом, сиз канчалык жөнөкөй адам болсоңуз, же сизде коуч болсоңуз деле айырмасы жок. Жөнөкөй адамда, айылдагы адамда өзүнүн бир тажрыйбасы болот да. Ал тажрыйбасы уникальный. Уникальный деген башка эч кимде жок. Менде жок. Хоть дүйнөнү кыдырсам, ал эмеде эмес, алтын батекте эмес, бирок аныкы тажрыйбасында сизде жок, менде жок да. Аны угуш керек андачы. Ар кимдин тажрыйбасы ар түрдүү өзүнүкүндөй болот, уникальный болот. Кудай анткени ушунчалык нерсе жараткан да дүйнөдө, туурабы?
Эми 7 миллиард адам эмнеде? Канчалык жандык бар, микроорганизм бар, макролор бар, галактикалар, туурабы? Ушунча нерсе болгондон кийин эми 7 миллиард адамдын тагдыры, жалаан эме эчтеке эмес, Кудай үчүн. Азыр ушул жердегилерге да бир кеңешим айтып кетейин. Мош бирөөлөргө керек, пайдасы тийип калат болуш керек. Жанагы жоокчулук, жашоо кыйын дегендерге бир себебим айтып кетейин. Эгерде ошончо эле жоокчулук болуп атса, бир КамАЗ кумду төктүрүп алып санагыла. Ошондо барчылык Кудайдын ушундай кенечилигин ошондо көрөсүңөр. Же талаага чыгып чөп санагыла отуруп алып же. Ошондо көрөңөр, жайлоого оролуп же бир ээн жерге оролуп туруп бүт чөптү санагыла, же ошо таштарды, кумдарды санап отургула. Ошондо эмне болот? Барчылык бар экенин ошондо түшүнөсүңөр да. Тупа туура. Туура, ал жакшы нерсе экен. Чынында эле Кудай ушундай берекелүү. Молчулук деген бар го, мисалы. Abundance деп коет да, англисчеси, орусчасы изобилие деген бар да. Изобилие деген ушунчалык молчулук, ушунча көп деген сөз да. Канча көпөлөктөр бар, дүйнөдө, канча гүлдөр бар, мисалы. Ушунчалык балыктар бар, ушунчалык микроорганизмдер бар. Мисалы, же баягы эмелерге барабыз го, мисалы, кызгалдак бар, туурабы? Тоолордо мындай кып-кызыл болуп, эми ар бирин сиз айткандай эсептесе ушунчалык көп, Кудайдын сыпаты ушунчалык молчулук болсо, биздики эмнеге жакырчылык да? Даже Кудай бизди адамды жаратканда рухунан үйлөгөн деген нерсе бар. Ал деген сөз биз Кудайды түшүнүш үчүн определенный бизде Кудайдын баягы рухунан үйлөнгөн эмелер бар. Ошон үчүн биз аналогия көп кылабыз да. Ошол сыяктуу биз просто баягы өсүп атканда социальный эмелер кирген да. Ошон үчүн тарбия, эмелерди үйрөнүп атабыз жашоого. Эгер сиздер ойлогондой бүт баары осознанный жашаса, баягы сиз айткандай жакшы пример болду да, эми баягы эми жакырчылык, акча жок, мындай эчтеке жетпейт десе, анда жетпесе анда баягы кум сана десең. Просто бул ойду бүтүп. Ошон үчүн эме деген сөз бар, perception деген бар. Жашоо, perception деген сөз эме восприятие. Орусчасы эмне, кыргызчасы эмне? Кабылдануу. Сиз кандай кабылдансаңыз, сиздин жашооңуз ошондой. Да. Жашоо жаман десе, чынында эле ал кишиге жаман. Сиз көрүп атасыз, туура, ошол эле жашайт. Ошол эле эмештейт. Балким болот, бирөөсү келинчек, бирөөсү жолдошу. Жашоосу бирдей, квартирасы бар эмес бирдей, бирок өкөтөн башкача көрөт. Анткени анын кабылдануусу башкача. Сиз айтасыз, Кудайга ташта, Кудай менен болот дегенде айтасыз, уже сиз Кудайга ташта деген сөз, уже эгер искренний таштасаңыз, сиз мындай көп искренний таштайт экенсиз, ошого бактылуусуз. Эми ошого эмне болот, ишиңиз баягы камсанабайсыз. Неге дегенде, эми бирөө көзү көрбөй калды, массаж кылды, мен массаж менен көзүн мен кылган жокмун дейт да, деп. Эми болот, анда таштадыңыз, успокойный болдуңуз, эртеси күнү көзү көрүп калды, мисалы. Да. Жакшы болду. Чоң рахмат сизге. Дагы ушул эмелерге да бир эмем айтып коеюн. Эми кандай десем, пайдалуу жактары тийсин. Адамдар духовный, руханий бүт жактан өскөнгө аракет кылыңыздар. Керкилер дин деп атпайбы, Аллахтан деп, кээде бирөөлөр дин менен деле өсө берет. Кээде руханий, физический бүт жактан өсүш керек экенин түшүндүм. Мисалы, мен бирөө баягыда бирөө мынтат да, сиз ушунда успешный экенсиз, эмне үчүн машинаңыз жок дейт да. Мен айттым, мен машина кызыктырбайт дедим да. Алар ойлошот да, байысак эле бактылуубуз, машинабыз болсо, тамыбыз болсо, биз бактылуубуз деп. Жок. Адам өскөндө сен машина деле кызыктырбай калат экенсиң. Ошол убакыт менен жашай баштайт экенсиң да, ошондой рахаттанып эле, жыргап эле. Ошон үчүн силерге айта турган себебим байлык эмес, наоборот. Өзүңүздөрдү өнүктүрүңүздөр. Акчаны тапкан акчаңыздарды өзүңүздөрдүн билимиңиздерге салыңыздар. Балдарыңыздардын билимине сала бериңиздер. Анан там машина кийин келет. Мен силерге бир себебим ушул. Анан машинаңыз жок, бирок $8 курска берип атат 3 күнгө. Да, мисалы, азыр мен да бирөөлөргө ушетем, бирөө канчага чейин иштейт, мен бүгүн 6-да сабак барам. Ошон үчүн 5-ке чейин эле иштейм. Неге мен окуйм мен? Мен билем да, мен ушул мени бактылуу кылар, мени бай кыларын билем. Андан зачем мага машина? Бирок чынында машина алганга акчаңыз жокпу, же алгыңыз келбейби? Мен мисалы мен машина алганга мен акчам бар, бирок мен ошол акчамды мен не кылгам, мен инвестицияга салып таштагам, мен криптовалюта алып таштагам да. Мен кааласам мен кийин джип деле алып алам. Мага андай деле важный деле эмес. Жакшы анда. Болуптур, ийгилик каалайбыз. Эфирге чыкканыңызга кубанычтамын. Жакшы болду. Эфирге дагы отзыв болуп, ошол нерсе үйрөндүк окшойт.
Сізге да чоң рахмат. Азыр мен сізбен сүйлөшөт дагы бир билимдерди алып алдым. Мен муну дагы колдоном. Буйрса. Ишиңиз Сиз келгиле. практикант экенсиз да сразу баягындай. Алган нерсени сразу колдонуп сезип дегенде, бул аябай жакшы нерсе. Болтур анда баарыңыздарга чоң рахмат. Чоң рахмат силерге дагы. Болтур анда жакшы.